Assalamu alaikum, Nurkeji YouTube kanalının katılımcıları. Bizde gezekteki una Skoda Octavia ASM. Yılı 2018 tuğandar. Abiyomu 1.6. Komplektasiyası ayvay jırnay tuğandar. Maşınada DTP jok istorasında. Krashnay jeri jok. Tap taza minilgen. Урматту Москва шаарындагы мекендештер, эгерде чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документтин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген жаңы автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Салону жумшак, бардык шарттары бар унаалар менен көп жылдык тажрыйбасы бар кыргыз жигиттери сиздерге өз убагында көңүлдүү барып келүүңүзгө толук шарт түзүп берип, паспорттарды кара тизмеден акысыз текшерип кызмат көрсөтүп алып барып келет. Жолду ар кандай жагдайларда жардам берет. Андыктан 24 саат бою WhatsApp'тан же телефон номер аркылуу кайрылсаңыздар болот. Байланыш номуру +7 964 766 15 15. Келди. Салонун көрсөтүп кетейлик сиздерге. Салону мультироль. Пробег родной пробег 232407. Бир кол минилген машина. Климат контроль. Удакта баары бар. Подогрев сиденья передний, задний. Комплектация мощный тугандар. Өзүнүн родной мага Octavia деген бардыгы родной. Чехолу таптаза. Бунун чехолду сыйрып коюп дагы минсеңиздер болот. Таксиге лицензиясы бар. Таксиге көп деле айдалган эмес машина. Подогрев задней сиденья полный. Таза туугандар. Ал сиздерге капотту ачып көрсөтөбүз. Капотту ачыңыз. Туугандар, мына күлүш деген эмес. Полный родной. Надо тут пучок. Оп, даже. Мотор не чтящий ровно. Мотор коробка, я вайжа, останется. Анда месе бас на гель тухтон софту андар. Басы 1 200 000 койлу отат. 1 200 000. Машина стоящий. Жауап коюңуз.